Үч фракция булар, алардын чоңдору эмне десе, ошонун баарын аткарышат. Биринчиден, бере турган суроом жок. Экинчиден, мен мыйзамды жакшы билген кишимин. Менин программам — бул менин өмүр баяным. Канча мэр болду, 80 проценти коррупция менен соттолду. Эң көп акча Бишкекте, и ошон үчүн коррупционный схемалардын баардыгы Бишкек аркылуу өтөт. И вообще логика жок, ни логики, ни законности деп коет. Бүгүнкү күндө мына биз встречаларда баардыгы айтып атат: Акылбек Жапаровго ишенип алып, бизди баардыгыбызды жүдөттү. Ал теоретически баарын кылып атат, а практически эл кыйналып атат.